Азыр ушундай болуп калдык, кичине нан катып калса, жебей ыргытып беребиз. Андай кылып мен сиздердин алдыңыздарда отурам. Мен бүгүн үйдө дагы мындай карап коем да, катыган нандар, жумшактан балдар жейт, катыган жебей коет да. Атайын ушу катыган нандарды алып жейм мен өзүм неме. Андай кылбаш керек, карап туруп. Караңыз да, сиздин эски кийимиңиз кээ бир адамга жаңы, таксыр. Ишенип коем, ишенип коем, ишенип коем. Сиздин наныңыз кээ бир адамга о той алчы. Сахабалар, субханалла, бир курма жейт элек дейт бир күндө. Бир курма, бир эле курма берип туруп коет экен да. 100 да бирден эле курма берет. Азыр биз үчтөн курма жеп атпайбызбы, ал бирден эле берип коет. Сураган айтты да: «Эй, бир курма эмне болсун, э?» – дейт. «Тиштин тияк бияктан калып кетпейбизби, э?» – дейт. «Бир курма чоң экен», – дейт. Бир курма да таппай калган. Ошондо билдик бир курма эмне экенин.